мына биздин окутуубуз алдын ала жаздырылып алынат видеого, анан аны биз кайра иреттеп, түздөп, негиздеп, шөкөттөп, анан YouTube каналыбызга жүктөйбүз. Анда эмесе, Кайыргүл Урунканова, сөз кезеги сизде. Чоң рахмат, Марс аябай жакшы, жагымдуу сөздөрдү айткан үчүн. Бул деле комплимент кылса кайсы кишиге жакпайт, анан ошо жылмаюу менен биз да биздин өзүбүздүн тренингибизди баштайлы. Негизи ушу журналистикага кириш үчүн бир эрк керек экен да. Мен негизи өзүм кесибим боюнча журналист эмесмин. Мен эжеймин, англис сабагынан эжей болуп мен окугам. Анан 1-2 жыл эле мектепте иштеп, анан бир убакта 98-жылы мени кастинг менен бир Караколдогу телевиденияга алып калышты. Ошол бойдон кирип кеттим баш оту менен. Анан бардык форматтарда иштеп көрдүм. Кайсы жерде иштедим? Мен мына Пирамидадан, МТВдан баштагам, Караколдон Пирамида, НТС, 5-канал, КТРКны да башыман өткөрдүм. Ал жерде мен жетекчи болуп бир телевидение жагынан 1 жыл отурсам, генеральный директор болуп бир жарым жыл отурдум. Анан революция келип мени сүрүп чыгып, анан мен ушинтип агенттикке кирип калдым. Киртак деген мультимедиалык эмес, мындай эл аралык агенттик ачылган. Ал жер сайт болуп калган да. Ошол бойдон мен өзүм үчүн сайтты, анан онлайн редакцияны кандай алып барыш керек ошол жерден үйрөндүм десем болот. 5 жыл Киртакта иштедим. Андан кийин Сентябрь телеканалында иштеп калдым. Сентябрь телеканалын мындай бул жерде Бишкектеги болгон кеңсесин чоңойтуп, кеңейтип, анан Сентябрь телеканалынан кийин Жалбырак ТВны ачканга мажбур болдук. YouTube каналын ошо онлайн редакция деп айтсак болот. Анткени бардык ошо Сентябрь каналында иштеген бардык жабдыктар болобу, команда болобу, бүт баарыбыз онлайн редакция болуп калдык. Биз мажбур болдук, анткени Сентябрь телеканалы жабылып калды. Анан 30 киши жумушсуз калдык. Анан ушундай бир зарылдык болуп, биз онлайн редакцияны өзүбүз ачканга мындай керек болуп калды. Сентябрь Жалбырак ТВны ачып, аны жакшы деңгээлге көтөрүп, жанакы бир кнопка бар турбайбы? Күмүш кнопка деп коет. Ошо күмүш кнопканы алып берип коюп, мен өзүмчө бир Говори ТВ маалымат агенттигин ачып кеттим. Бул Говори ТВ маалымат агенттиги мага гана таандык. Мен журналист болуп өзүм ачтым. Менин артымда эч ким турбайт. Ушу 3 жыл болду биз өзүбүздүн ишмердүүлүгүбүздү акырындап алып келе жатабыз. Эгерде мен ушу оппозициялык маанайда Говори ТВны жүргүзсөм, мен ойлойм, биздин азыр чоң дүңгүрөп биз өсүп кетмекпиз да. Бирок мен чечтим. Ошо журналистикада негизи биз бардыгыбыз журналисттер, биз калыс турушубуз керек экен да. Калыс турбасак, анда биз ушу өзүбүздүн профессиябызды жоготуп алышыбызга толук ыктымал экен. Анткени ушу профессияга биз өзүбүз чын дилибизден кирип, ушу жерге биз так жана таза иштебесек, анда өзүбүз да жоготуп алат экенбиз да профессионал катары. Ошондуктан ушу 3 жыл бою биз мындай таза иштегенге жана ар тараптуу маалыматты бергенге биз аракет кылып келе жатабыз. Бирок биздин аудиториябызга жанакындай башкача маалымат керек экен да, оппозициялык маалымат керек экен да, баарын эле критикалап эле туруш керек, же болбосо жанакындай жеңил материалдарды мындай Анжелика кандай жашап атат, тиги кандай кимге күйөөгө чыкты, ошондой материалды берип турушубуз керек. Эгерде биз бат-баттан өсүп кетишибиз керек дегендей бир максат койсок. Биздин максатыбыз башкача болчу. Биз ушу көрөлү дедик. Кандай болот? Биз мындай нейтралдуу бир көз карандысыз бир площадка түзсөк кандай болот деп биз Канышай Мамуркулова деген журналист менен баштаганбыз. Эң башы ошо экөөбүз ачканбыз. Анан 1,5 жылдан кийин Канышай өзүнүн
долбоорун ачып кетти, МК долбоору деп, ал да YouTube каналында онлайн редакциясын ачып, азыр ошол жерде ал да бир чоң бир долбоорлорду ишке ашырып жатат. Биздин бүгүнкү тема онлайн редакция кандай түзүү керек деген тема экен. Негизи тема аябай кызыктуу деп ойлойм. Мен аябай кубанычтамын ушул 11 биздин катышуу болсо да силер келип, силерге ушундай тема кызыктуу болуп атканына мен аябай кубанычтамын. Анткени мен ойлойм, баардыгы деле телевиденияга кызыкса деле телевиденияга баарына деле орун жетпей калышы мүмкүн деп ойлойм да. Анткени телевидение баарын эле ала бербейт да, ала берсе да акырындап кетире берет да. Телевидение ушундай да, мындай аякта процесс такыр башкача. Ошондуктан мындай көз карандысыз журналисттерге, блогерлер эмес журналисттерге онлайн редакция ачуу бул өтө мындай кызыктуу жана керектүү деп ойлойм. Онлайн редакцияны эмне үчүн биз ачтык? Биз ошо телевидение деле ачсак болмок дегендей да бир ой болгон да. Бирок мен ойлойм, ушул сайтты ачуу жана сайттын ишин алып баруу кичине биз үчүн, кыргызстандыктар үчүн оңоюраак. Эмне үчүн? Эгерде телевиденияга жыштыкка төлөгөнгө акча керек болсо, ал жерге мындай кириш үчүн эле жанагы азыркы мультиплекстерге кириш үчүн эле бир $35.000 керек. Айына бир $2-3 жанагы эме взнос болот, ошолорго бериш керек. Анан спутникке чыгыш үчүн $1,500 $3,000 керек. Ошондуктан айына аябай көп каражат сарпталып кетип атат да телеканалдарга. Бирок телеканалдардын аябай чоң көйгөйлөрү бар. Ал жерде 50% жанагындай мыйзам чегинде коюлган 50% контент боюнча эмелер киргизилген, жанагы эмне деп айтылат? Ченемдер же эмне деп айтылат? Ошо 50% контент 50% контентти өндүрүүдөгү ченемдер, ооба. Кыргызча бериш керек. Баардык телеканалдар азыр өзүнүн контентин кыргызча эмес, орусча да кыла албайт. Анткени каражат жок. Анткени бизде Кыргызстанда азыркы мына 2-3 жылдан бери медиа рыноктун жанагы рекламный өзүнүн көлөмү бар да, көлөмү аябай кыскарды. Эгерде мурун $9 миллион биздин ошо медиа рынокко келип турса, азыр бир $3 миллион эле болуп калышы мүмкүн. Бирок ошо $3 миллион ОРТ былтыр билесиңер, Кыргызстан боюнча бир чоң эки мыйзам жогорку кеңеш кабыл алып, ошо ОРТ менен РТРге Кыргызстанда өзүнүн рекламасын бергенге уруксат бергенден бери рекламанын баары ошол жерге кетти. Андан тышкары реклама КТРге кетет. Анан мындай майда чүдө компанияларга эле мындай кетпесе, негизи ошо 3 чоң телекомпанияга, ири телекомпанияга кетет, а онлайн редакцияларга кичине майда чүдөлөр эле калып калат. Бизде Кыргызстандагы сотовый компаниялар эле акча берет рекламага, банктар эле кичине берет. Башка мындай чоң бир компаниялар Кыргызстанда өзүнүн ишмердүүлүгүн токтотуп калбаса да, ошо рекламага болгон каражаттарын кыскарткан. Ошондуктан чоң мындай редакцияларды түзүүгө Кыргызстандын шартында мындай Кыргызстанда шарттар мындай аз деп бар, бирок мүмкүнчүлүк бар, бирок аз. Ошондуктан мен ойлойм, онлайн редакция биз үчүн, Кыргызстандын мындай медиа тармагында иштеген адамдар үчүн мындай арыдан бери бир шарт деп ойлойм да. Анткени бул жерде өзүмдүн да тажрыйбамды да элге тартуулап, мындай өзүңдүн маалыматтарыңды бергенге мүмкүнчүлүк да түзүлгөн. Мындан тышкары кичине болсо да акча түшүп турат да. Мен ошол боюнча кеңинирээк ылдый жакта айтып берем. Говорит интернет телеканалынын сырлары деп жаздык, бирок сырлары деле жок. Ошо сырлары баягы эле мындай иштеш керек да. Эртең менен туруп, саат 8-де жалкыланбой жумушка барып, анан эртеден кечке чейин иштеш керек. Ошол эң негизги сыр, мен ойлойм, ушул болуш керек. Анткени кээ бирде болуп калганда, ой, меники да эмнеге барбай эле коеюнчу жумушка,
иштеп эле коеюнчу деп биз мен деле ойлоп калам кээ бирдечи барганда мындай эмне деп. Бирок мен ойлойм, дисциплина болбосо, сен дисциплинаңды көрсөтпөсөң ошо өзүңдүн командаң да сага ошондой мындай мамиле түзөт да. Шеф келбей калды, мен деле барбай эле коеюн деп. Анан ошондуктан ар бир күнү аябай мындай кээ бирде жалкон кармаса да туруп иштеш керек. Ошол мен ойлойм, мен үчүн бир сырларым деп ойлойм. Анткени ким айтпадыбы, Марста айтпадыбы, тынымсыз иштей берет депчи, иштеш керек да. Ошо тынымсыз иштесең, анда аракет жасасаң бир берекет болот дейт го. Андан тышкары мен үчүн дагы бир чоң сыр бул жакшы команданы топтоо. Сага мындай ошо команда менен кандай иш алып барасың, негизги ушул эмени коюш керек да өзүңөчү, кандай команда аласың. Мен мурун КТРде уже башчы болуп келгенде мен ойлогомда профессионалдарды эле гана мен топтойм депчи. Анан ошондуктан мен мындай көп 5 каналдан жана НТСтен балдарды топтоп, аларга деген көп акча сунуштап, ушул жака келгиле деп алып келчүмүн да. КТРгечи алып келген убакытта деле ал балдар жакшы натыйжа КТРКга келип көрсөткөн жок. Ошондо Киртакка келгенде мен ойлондум да, эмне үчүн ушул команда ушундай жакшы иштей алган жок депчи. Ошондо мен Киртакка келгенде студенттерди ала баштадым жумушка. Студенттер менен иштей баштадым да. Студенттер менен иштеген бул абдан кызыктуу жана мындай орусча бир болот го. Профессионалдардын өзүнүн эмелери болот, ыкмалары болот да. Анан ошол ыкмаларды 5 каналда колдонот, там НТСтен колдонот, анан ошол эле ыкманы КТРден дагы колдонгонго аракет кылганда, бирок ошол эле 5 каналда алып барган журналисттер, жакшы журналисттер ошол эле ыкмасын КТРде колдоно алган жок. Анткени ал жерде башка аудитория жана башка талаптар да. Башкача иштеш керек болуп калды да. Ошондо мен ойлодум, буларга да аябай оор экен, профессионалдарга да аябай оор экен жаңы форматтарга иштеген деп, мен ушу студенттерге басым жасадым. Студенттер менен иштегенге мен чоң бир мындай бир программа ачып алдым да өзүмөчү. Студенттерди алып келип биринчи окутуп, кандай жазыш керек тексттерди, интервьюну кандай алыш керек, тияк-бияка чыкканда деген өзүн кантип алып барыш керек. Анан алып барганда да эмне үчүн фуршеттерге барып деген фуршеттерди жебеш керек, анткени мындай этика деген бар. Анан таза барып таза келиш керек, эл менен соодалашпаш керек, маалыматты так бериш керек. Ошонун баарын өзүм үйрөттүм студенттерге. Ошон үчүн Киртакта мен бардык бүт командам бул жаштар болгон да. Ошо сырлар негизи ошо мен үчүн эки сыр. Ошо иштеш керек жана жакшы команданы топтош керек. Дагы бир кандай инструменттерди колдонсо болот жана кандай принциптер менен иштеши керек деген да ачылып атканда, ошо редакция ачылып атканда, ушундай силер маселени өзүңөргө коюшуңар керек да. Инструменттер ар кандай бар. Азыр онлайн редакциясы кандай гана инструменттер менен пайдаланбайт. Бирок онлайн редакциясын ачкандан мурун силер ойлонушуңар керек да, бул кандай форматта иштечү редакция болот. Мен айтып кетейин, мындай мисалы биз менен чогуу көп редакциялар иштейт. Кактус медиа деп коеюн. Кактус медианын багыты такыр башка. Алар текстовыйга, текст менен маалыматын бергенге ошого көп маани берет да. Текст менен алар эмени маалыматын жеткирет. Биз болсо видео менен маалыматыбызды жеткиребиз. Ошон үчүн биздин маалымат агенттигибиз мынтип айтылат да, мультимедиалык маалымат агенттиги, Говори ТВ мультимедиалык маалымат агенттиги деп. Мультимедиа демек эмне? Бул жерде биз видеону да камтыйбыз, аудиону да камтыйбыз, ошондон тышкары биз түз эфирлерди алып барабыз да. Биздин багытыбыз Кактус медиадан башкача. Демек, башынан силер өзүңөргө ушундай мындай маселе коюшуңар керек да, мен кайсы онлайн редакцияны ачам.
текст болсо анда текстке басым жасап ошо журналисттерди командаңарды ошо текстти жазчу текстти жакшы жазчу грамотно жазчу балдарды топтошуңар керек. Анан инструменттер болгондо кайсы инструменттерди мен колдоно алам? Бул мындай жеткирүү инструмент. Биздин редакция ошо Кактус Медиа өзүнүн сайты менен эле алек болуп, анан инструменттерди деген колдонгондо булар социалдык тармактарды колдонот эмеспи? Биз деле ошентип эле социалдык тармактарды биздин өзүбүздүн маалыматыбызды жеткириш үчүн социалдык тармактарды колдонобуз. Бул бирден бир инструментибиз болот. Ошондуктан социалдык тармактарга да биз көңүл бурабыз да. Мындан тышкары биз өзүбүздө онлайн телекомпания дегенден кийин Дождь деп уксаңар керек силер. Российский телеканал Дождь деп аяктан Навальныйда чыккан. Ошонун ыкмасын биз пайдаландык да. Биз өзүбүздүн сайтыбызга мындай түз телевизиондук эмени киргиздик да, сигналды киргиздик. 24 саат биздин сайтыбызда биз чыгарган материалдын баары кетип турат да. Ал жерде Азаттыктан да материалдарын киргизип койгонбуз, анткени кечке эле биздин материалдар кайталана бербесин деп. Азаттыктыкын алганбыз. Анан биз менен иштешкен журналисттер көп. Алар журналисттик иликтөөлөрдү жасайт жана ошондой эле алар мындай өзүнүн маалыматтарын жасаган мындай видео маалыматтарын жасайт да, ошолорду бизге берип тургулачы деп. Анан мындан тышкары социалдык роликтерди биз менен иштеген мындай уюмдар бар, Интерньюз, Сорос, мындан тышкары мындай жанакы онкология боюнча уюмдарчы, алар деген өзүнүн роликтерин берип турат. Биз ошо роликтерди ошо жерге киргизип, анан мындай кадимкидей эле телевизиондук верстка кылып, программа кылып туруп, биз өзүбүздүн эфирибизге 24 саат сайын 24 саат ар бир жумада 7 күн биз берип турабыз да. Тынымсыз беребиз. Кээ бирде иштебей калат, иштебей калганда бул жерге келип туруп биз настройка кылабыз, анан кайра иштетебиз да. Биздин дагы бир инструментибиз бул биз телекомпаниялар менен, жана айтып атпаймынбы, бизде 53 телекомпания катталган Бишкекте, частный телеканалдар. Анан ошо 53-үнүн бир 4-өө, менимче уже 4-өө жабылды. Тиги өткөн жумада мага ошо ТВ1 каналдын директору бул жерге келип айтты да, биз ушундай чоң бир собрание өткөрдүк, ошо жерден билинди 4 канал жабылды, анткени контент жок. Ошондуктан биз 1-2 телеканал менен сүйлөшүп, биз аларга контент берүү маселесин чечип, биз демек өзүбүздүн материалдарыбызды жасайбыз өзүбүзгө. Анан ошол эле убакытта биздин ошо жасаган контентибизди телеканалдар өзүнө алып, анан телевиденияден берет. Ошондо мен ойлоп койдум, биз чын эле туура эле бараттырбыз депчи, анткени эгерде мен телевидение ачып алсам, анда тапкан акчабыздын баары эле ошо деген жанакы лицензия, андан тышкары жанакы эмелерге бүт баарына кетип калат болчу экен да. Азыр биз онлайн редакциясын түздүк. Анан биз дагы бир инструменттерибиз болуп, ушу продакшн студия болуп калдык да. Продакшн студия болуп биз өзүбүзгө да даярдайбыз. Ошол эле маалымат башка телекомпаниялар алып атат да, анткени алар мындай карап турсаң чын эле байкуштар да, ачканы ачып алышат, бирок берчү эч нерсеси жок, өзүнүн контенти жок да. А контентти жасаш үчүн команда керек, анан ошо кичине аракет керек да, жанакы жаңылыктар хотя бы жасагангачы. Мындай ошон үчүн телекомпаниялар азыр көбүнчөсү музыка берет, жана фильмдерди эле берет. Фильмдерди деле которуш керек да, ошо которгонго да чоң каражат кетет да. Анан эң негизги принцип ушу Марс эмелерди кичине жылдырып койсоңор бир эмеге. Эң негизги принцип бул нейтралдуу позиция. Эң негизги жылдырамбычы, ушуну токтоп туруш керек. Ушу инструменттер, анан принциптер деп. Биз үчүн, мен ойлойм, биз эмне үчүн мындай 3 жыл бою мындай калыптан эмес, уже биз өсүп келатабыз да. Анткени биз нейтралдуу позицияны кармаган үчүн биз
бизге эч ким эчтеке айта албайт. Силер билесиңер да, жакында эле Азаттыкка аябай чоң дооматтар коюлуп келбеди беле? Азаттык деген могу Садыр Жапаровду деген силер башкача чагылдырып атасыңар, силер жабыш керек, тынч керек деп, анан Азаттыкка деле өзү Садыр Жапаров деле асылып калбадыбы? Силер деген принциптерден тайып атасыңар, тинтип атасыңар, минтип атасыңар депчи. Мындан тышкары башкаларга да асылып келди да, бирок бизге мындай асылды, мага да айтылды сын пикирлер. Бирок мындай чоң мындай масштабта эмес да. Мен ойлойм, ушу Говори ТВ маалымат агенттиги Кой-Таш мындай Кой-Таш маселеси чыкпады эле. Кой-Ташта Атамбаев менен Жээнбеков аябай урушуп, анан эки тарап МККларды эки тарапка бөлүп алышкан да. Бир тарап мындай бир 20 чактуу онлайн редакциялар, телевидениялар Атамбаевка иштейт, 20 чактуу тиги Жээнбековго иштейт. Ортодо турган мындай редакциялар бир 10 эле редакция калды да. Бул Азаттык, Спутник, там Кактус, 24, Говори ТВ, Политклиника, анан деген бир 3-4 эле болбосо, калганын баары бөлүнүп калды да. Ошондо биз айтканбызда, бизге маалымат берсеңер, биз экинчи тарапты беребиз. Алар айтат да, жок, биздин эле маалыматты бергиле, тигини бербегиле дегенде, биз айтабыз, акча төлөсөңөр да биз аны бере албайбыз. Анткени бул ушундай чоң бир, бул мындай кандай деп айтсам, бул тарыхта бир эки жолу келчүлө мындай чоң бир масштабтуу мындай маселе болуп калбадыбы? Кой-Таш маселеси деле и жанагы биздин саясат октябрда президент алмашпадыбы? Бул ар күн сайын боло бербейт да. Ушундай кездерде журналисттер өзүнүн позициясын тактап алыш керек да, өзүнөчү. Силер эмне үчүн бул журналистикада жүрөсүңөр? Тигини каралаш үчүнбү, же муну жакташ үчүнбү, же чын эле журналистиканын деген принциптерин сактап, жана ошондой эле нейтралдуу позицияны сактаган үчүнбү дегендей өзүңөргө коюшуңар керек да. Мен ойлойм, бизди ушу Говори ТВны ушул эле сактап калды, нейтралдуу позиция. Ошондо Кой-Таш маселесинде жана могу октябрда болгон инкылапта деп ойлойм. Анткени биз ошондо нейтралдуу позицияга туруп албасак, биз тиги митингчилерди да көрсөтүп турдук, жана ошондой эле мындай коомдо болуп аткан критиканы да, сындарды да биз көрсөттүк да. Ошондо бизге бир мындай чоң бир дооматтарды койгон жок, кое алышпайт. Анткени биз ар бир тарапты бергенге жана көрсөткөнгө аракет кылдык да. Ушу мен ойлойм, ушу принциптерди биз сактасак, анда жакшы бир онлайн редакцияны түзгөнгө мындай жол алабыз деп ойлойм. Анан эмкисин көрсөтсөңүз, эң негизги суроо ушу онлайн редакциясынын ачуунун алдында эң негизги суроо бул стартап долбоорлорду кандай иштетип алса болот. Мен айтып кетер эле, Говори ТВ бул стартап. Чын эле бул жаңы түзүлгөн проект болгондуктан бизге эч ким эчтеке берген эмес. Акчам менде жок, мен жалгызмын да ошондо. Канышай экөөбүз элебиз да. Канышай мындай анда мындай чыгармачылык жагынан эле алганда, мен акча табуу жагынан, мен административдик өзүмө алганда функциялардычы, ошондо биз ойлоп отурганбыз да, эмне кылсак болот? Ушу бизде бир 3-4 журналистибиз бар, бир да камерабыз жок, болгону телефонубуз колубузда бар. Анан эмне кылсак болот деп отурганда, ошондо мен айткандай, менин авторитетим жардам берди да. Вот эмне үчүн айтып атам, журналисттер принциптерди сактап келгенде, анда мындай жыл сайын авторитети көбөйө берет да. Могу журналист чын эле чынчыл журналист, могу журналисттин артында момундай аты бар, андан тышкары ушул журналистке таянса болот деген мындай азыр түзүлбөйт да бул авторитет, бул жыл сайын түзүлөт да. Ошондо мен бир нече компанияларга жана бир нече уюмдарга кайрылдым да. Баары мага отказ беришти. Бир эле Сорос фонду бир $4000 берсе керек стартапка. Ошо стартапты биз кандай мультимедиалык маалымат агенттигин ачууга дегендей бир стартап берген да. Ошондо берип атканда айтышты да,
бул эме катары деп эле аванс деп айтты мага. Бул сиздин атыңыз үчүн эле биз берип атабыз. Эгерде мындай башка бирөө болсо бербейт болчубуз бул акчаны да деп мага ушинтип беришти да. Эгерде алып кете алсаңар, бул анда силерге плюс болот, алып кете албасаңар анда бизге минус болот. Биз ушу силерди колдогон үчүн деп ошондо мага ушундай акча берген да. Биз ошол акчанын баарын актадык деп ойлойм. Анткени стартапка бизге 3 ай берилди. 3 айдын ичинде биз редакцияны түздүк. Редакцияны түзүп, анан ошо кичинекей акча болсо да акырындап ошо биздин долбоорлорду ишке ашырып баштадык. Анда биз видеодон эле баштаганбыз да. Жанакы билсеңер керек, TEDx боюнча чыкпады беле бир чуулган бир интервью. Биз ошондо эң биринчи интервью биз алганбыз кимден? TEDx'тин ошондо болгон директору Нурлан беле, Омуралиев беле. Ошол келип бизге айтып атпайбы, ооба TEDx'те көйгөйлөр толтура, анан силер билбейсиңер дагы деп атпайбы. Булар деген канча? Так, канча деп айтты? По-моему, $600 жанакы эмне эле плоскогубцы алышты деп бизге интервью берген да. Анан ошо интервью шак эле элдин баары алып баштады. Кээ бирлер бизге ссылка кылбай деле алып баштады, бирок көбүнчө мындай өзүнүн эмеси мындай авторитети бар редакциялар ссылка берип баштады да, говорит, ТВга тиги директор айткандай, ушу плоскогубцада $600 алышыптыр деп баштагандан кийин биздин мындай кичине эмебиз көтөрүлө баштады да, рейтингибиз. Ошондо биз мындай кичине элдин оозуна алына баштадык да, булар деле жасайт турбайбы депчи. Анан биз ошо стартап баштаганда кичинекей биздин уюлдук телефонубузду көтөрүп алып, жогорку кеңешке барчубуз да. Эң биринчи ушу биз телефонубузду көтөрүп баштадык да, 3-4 жыл мурунчу. Ошондо биз барганда биздин алымсынбай, телефонго да мен сүйлөймүнбү деп депутаттар биз менен ошентип сүйлөштү да. Анан телефон деле бизги жакшы эле телефон, жакшы эле эме сапат менен сиздин интервьюңузду элге жеткиребиз. Силерге какая разница, главное маалыматыңыз жетсе болот да деп эл менен ошентип сүйлөшүп атканда, алар деле мындай алымсынбаса да бизге интервью берип турчу да. Анан ошентип эксклюзивдүү интервьюларды биз берип баштадык. Телефон менен ишке чыгабыз, эмелерди тартабыз, митингдерди тартабыз. Телефон менен мындай чоң бир эфирлерди да кылганбыз да. Ошентип стартап долбоору акырындап ишке ашырылып баштады. Мен ойлойм, такыр коркпош керек стартапты баштаганда. Аябай көп адамдар коркот да бирдемени баштаганданчы. Мен ойлойм, аракет кылып көрүш керек. Аракет кылып көрүш керек, анан күчтүү сынап көрүш керек. Анан өзүңө ишениш керек да. Эгерде ишенсең, анда мен ойлойм баардыгы болот да. Эң негизги биздин көйгөй, адамдын көйгөйү, кыргызстандыктардын көйгөйү, кыргыздардын деп коеюн, жалкоолук. Биз жалкоолонсок, анда биздин колубуздан эчтеке келбейт деп отура берсек, чын эле эчтеке келбейт. Ошон үчүн жалкоолукту мындай ар бир жакты деген жыйыштырып, өзүңө ишенип, стартапты баштап, анан ушу меники деп айтканга өзүңөр аракет жасашыңар керек. Ошондо гана онлайн редакциясын түзгөнгө, биз шарт түзгөнгө аракет жасасак болот деп ойлойм. Мен жана команда боюнча айтып кеттим. Ошо команда жана редакциялык процесстер тууралуу кичине айтып кеттим. Азыр да ошого токтолоюн. Эң негизги, билесиңер да, кадры решает всё деп баардыгы айтат. Биз да азыр көрүп атпайбызбы? Биздин өкмөт да мындай алсыз өкмөт деп айтсам болот, анткени кадрлары жок. Кадрлары бар, бирок карабайсыңарбы, баардык кадрлардын артында бирдемелер турат да. Бирөөлөр коррупция, бирөө мындай чуулгандуу, мындай авторитети жок адамдарды алып келип алышы беле, анан ошолар менен биз өнүктүрөбүз деп атпайбы? Ошол эле убакытта мен силерге айтам, кичинекей эле проекттерде деле кадрлар баарын чечип коет. Анткени эгерде сенин жаныңда сен ишенген, сен мындай сени сага ишенген жана профессионалдуу адамдар көбүрөөк болсо, ошондо ишиң жылып баштайт деп ойлойм. Анткени мен
күндө эмес, эми жумасына 1-2 жолу өзүм команда менен собрание өткөндө мен айтам да, мага кызматкерлер кереги жок. Мага мен менен иштешкен, менин жанымда болгон профессионалдар керек деп айтам да. Мындай кесиптештер керек деп айтам. Мага айтпагыла, мен силердин кызматкериңер, мен моуну эле жасайм, болду, башка эчтеке жасабайм деп айтпагыла. Эгерде ушинтип айтсаңар, анда азыр эле коштошуп кетели. Мен ойлойм, бир команданы түзүп атканда ушундай бир чоң бир эме өзүңөргө да эме алып барышыңар керек да, билбейм, мастер-класс өтүшүңөр керекпи, команданы кандай түзүү керек. Бирок команда бул редакциялык процесстерди жүргүзө турган жана ушу силердин компанияңарды алып бара турган чоң бир маселе, ошол маселени чечиш керек да. Анан ушу редакцияны ишти алып бара турган алдында силер ушу мындай башка берки слайдты да берип койсоңор, силер өзүңөргө 3 суроо беришиңер керек. Бул кайсы багытта ишти алып барасыңар, жана кандай форматтар менен иштейсиңер, жана аудиторияңар ким болот. Ошо эгерде биз биринчи маселени алсак, кайсы багытта ишти алып барасыңар, жанакы мен айтпадымбы, силер өзүңөргө мындай ачаардын алдында силер ойлонушуңар керек да, кайсы форматта мен иштейм, видео форматты киргиземби, же текстовый форматты киргиземби, же ошол эки форматты бир кыламбы. Эгерде эки форматты бир кылсам, анда мага ким керек? Мага журналист керек. Анда мага оператор керек. Оператор ошо монтажер болсо жакшы. Анда ошо мага ошо монтажер менен кошо ошо монтажер эле деген сүрөт тарткан жана дизайн жасаган болсо андан бетер жакшы. Андан тышкары дагы ким керек редакцияга деп ойлойсуңар да. Онлайн редакцияларга негизи ким керек да? Редактор сайтта керек. Сайтты редакция кыла турган, сайттын тексттерин караа турган, бул бизде редактор деп айтылат. Башка компанияларда бул жанакы ким деп айтылат эле? Главный редактор, корректор, вот, корректор деп айтылат. Корректор негизи керек сайтка. Жок, корректор. Анткени тексттерди деген окуп чыгыш керек да, тексттерди журналист берет, анан аларды деген редактор окуп чыгыш керек. Анан жанакы каталарды кетирбеш үчүнчү. Анан дагы ким керек редакцияга? Ушундай онлайн редакцияга мындай башкы редактор өзүң болсоң, мындай өзүңдүн командаң, өзүңдүн компанияң болсоң, өзүң деле башкы редактор боло аласың да. Анда башка редактор мындай карап турсаң кереги деле жок. Бирок жакшы болот эле эгерде башка редактор болсо, анткени сен административдик жумуштар менен кетип калсаң, бир киши керек да, ошо офисте отуруп баарына тапшырмаларды бериш үчүн жана ошолордун баарын көзөмөлдөш үчүн. Мындан тышкары бухгалтер керек, ишинди мындай түз жүргүзүш үчүн. Мындан тышкары сайттын администратору керек. Администратор бул сайтты биринчи түзүп бергенге дизайнер керек да. Бул дизайнер бир эле жолу аны алсаңар болот. Ал сайтты түзүп берет, анан администратор сайттага өткөрүп берет да. Ошондо силердин командаңарда мындай бир 6-7 киши болсо, онлайн редакциясын мындай жакшы алып барса болот. Бирок 1-2 киши менен деле баштаса, мен ойлойм болот да. Биздин редакциябызда азыр 13 киши иштейт. Бул жерде режиссер бар. Режиссердон тышкары 2 оператор бар, SMM-щик бар. И баса ошо SMM-щик билесиңер да, бул эмне? SMM-щик бул социалдык тармактарда силердин жүргүзгөн иш-аракеттериңердин баарын элге таанытуу кылгычу ишкер да, кызматкер деп ойлойм. Бул команданын эң негизги адамы болуш керек деп мен ойлойм. Ошо онлайн редакциянын эң негизги кызматкери деп ойлойм. Анткени эгерде сен жазсаң, бирок сенин материалың окулбай калса, бул сенин жасаган аракеттер тикке кетип калат атпайбы? Ошондуктан ошо SMM-щикти алганга аракет кылышыңар керек.
Бизде ошо фандрайзер бар, гранттар менен иштеген адамды алабыз, ошо киши гранттар менен иштейт. Анан 2 бухгалтерибиз бар, бирөөсү мындай өзүбүздүн тиричилик жашообузду алып барат, жанагы шайлоо убагында биз иштеп калабыз да, анда көп жумуш болуп калат да, ошондо иштеш керек да, ошого алып калабыз. Анан ошо гранттар менен иштеген дагы бир бухгалтерибиз бар. Негизги ушу 13 адам менен иштейбиз. Мындан тышкары биз өзүбүздүн долбоорлорубузга башка жерден алып баруучуларды, башка мындай сайттардан алып баруучуларды чакырабыз биз менен иштешкенге. Бул Махинур Ниязова келет бизге, 24 KG'нин зам главный редактору. Ал кыйын теле долбоорун алып барат. Мындан тышкары Талайгүл Токтокунова, бул юрист өзү, бирок ошо биздин кыйын долбоорун алып барат. Мындан тышкары бизде ошо Майдан теледебатын мурун Канышай Мамыркулова алып барчу. Азыр мен өзүм эле алып барып калдым да. Анан 1-2 мындай орус тилдүү журналисттер бизге келип турат. Азыр мына биз иликтөөнү баштадык, бир ошо орус тилдүү журналистти алганы турабыз да. Кайсы форматтар жана кандай форматтар менен иштейсиңер? Бул ушу онлайн редакциясына мен жана айтпадымбы кайсы форматтар деп. Форматтар ар кандай болот да. Мультимедиалык деп айткан убакта деле биз мультимедианын да түрлөрү болот да. Мультимедиа деп биз видеону жана текстти жана ошондой эле графиканы тандап алдык. Бирок мультимедиада лонгрид бар, инфографикалар бар. Мультимедиада жанагы клоп медиасын карасаңар, алар аябай көп форматтарды колдонот да, ушу мультимедиалык форматтардычы. Ал жерде аябай көп форматтар бар да, ошонун баарын бирок үйрөнүш керек. Семинарларга катышыш керек да. Клоп мен ойлойм ушу мультимедиа жактан аябай өнүккөн компанияга айланды депчи. Ал жерде ошо лонгрид деген эле нерсеси аябай оор, бирок аябай кызыктуу бир формат деп мен ойлойм. Биз болсо ушул caption видео деп киргизип алганбыз биздин форматтарга. Азыр бизде жаңылыктар мындай классикалык түрдө кетип атат, мындай диктар жана ошо диктар менен сюжеттерди биз кетирип атабыз. Бирок мен ушул жумада командам менен сүйлөшүп ойлонуштуруп атабыз да, ошо жаңылыктарды негизги жагынан токтотуп эле жаңылыктарды ошо caption видеого эле өтсөкпү деп мен да азыр ошо башка форматтарды карап көрсөкпү деп мен азыр ойлоп атам. Анткени мен карасам ошо биздин жаңылыктарды деле көргөн адам аз экен. Бул биз Next TV-га эле иштеп атырбыз да азырчы. Ошондуктан мен ойлойм жаңылыктарды токтотуп эле, анткени көп каражат, анан көп мындай иш аракеттин баары ошо жаңылыктарга кетип калып атат да, эртеден кечке чейин ошону чогулткангачы. Ошондуктан мен ойлойм биз да азыр ушу изденүүдөбүз да. Аудиторияңар ким болот? Ошону да силер тактап алышыңар керек. Анткени силер билишиңер керек, кимге силер материал жасап атасыңар. Эгерде силердин аудиторияңар мындай жаштар болсо, анда жаштарга багытталган долбоорлорду силер жасаганга мажбур болосуңар да. Эгерде силердин аудиторияңар жанагы супер инфонун өзүнүн аудиториясы бар эмеспи? Анын аудиториясы билесиңер да. Бул жанагы ырчы, анын ким эмне кандай дегендей эле, ошон үчүн алар өзүнүн аудиториясы ошо менен эле көтөрүп алышты да. Эгерде ошол аудиторияны алам десеңер, анда ошо багытта силер ишиңерди алып барышыңар керек да. Эгерде силер мындай иликтөө гана жүргүзөм десеңер, анда аудиторияңар силердики мындай көп деле болбойт, бирок сапаттуу болот да. Иликтөө менен жарса болот. Мындай Токтокунов менен азыр Fact-Check KG деп онлайн редакция, бул Fact-Check KG. Алар деле бизге окшогон эле редакцияда, бирок онлайн редакция. Булар деле өзүнүн багытын тандап алышты. Иликтөө менен биз алек болобуз деп да. Ошон үчүн алардын мындай продукциясы жумадай же болбосо 2 жумада бир эле продукциясы чыгарса, биз күнүнө 30 маалымат чыгарабыз да. Андан тышкары бир 10 чактыдай жумасына проекттелерди бир 10 чактыдай, 10 чакты эмес, азыр 5 проекттелер калды. Ошо 5 долбоорду биз чыгарабыз да.
бул көрдүңөрбү башка аудиторияга биз багытталган биздин ишибизчи биздин ишибиз ушул аудиторияга багытталганда биз ошондо көргөнбүз да кайсы аудитория биздики. Бул жөнүндө мен ылдый жакта дагы айтып кетем. Эң негизги аудиторияны тактаганда силерге ушул Google Analytics жана Яндекс Метрика жардам берет да. Силер ошондо көрөсүңөр да силерди ким окуп жатат. Ошо эң негизги онлайн платформалардын эң негизги мындай артыкчылыгы мен ойлойм, силер азыр биле ала аласыңар да силерди ким окуп атабы негизи, ким окуп атат. Кайсы жерден окурмандар кирип атат. Силер ошону аныктай аласыңар. Телевидение болсо өзүнүн метрикасын жана опросун жана жүргүзөт го, билбейт да ким аны көрүп атат. Биз ойлойбуз КТРКны көрүп атат да, бирок КТРКны да ким көрүп атат? Бул жанакы М-Вектор деген чоң бир консалтинговый компания бар. Ошол деген мындай сурамжылоо жүргүзүп, 2,5 миң кишиден сурамжылоо жүргүзүп эле анан КТРди көрүп атыптыр деген бир тыянак чыгарып коет да. Бул алар чыгарган мындай тыянагына деле ишенсе болбойт. Анткени мен Сентябрь телеканалында иштеп жүргөндө ошо М-Вектор бизге келип айтканда $2,5 миң төлөсөңөр, силер ошо сурамжылоонун ичине кирип каласыңар деп. Анан билесиңерби, ошол убакытта сурамжылоону мен айттым, акчам жок десем, макул анда деп кетип калышкан. Анан биздин Сентябрде ошондо киргизбей коюшкан ошондой шорт-листкечи. Анан акча берген эле телекомпаниялар кирип, анан ошол эле телеканалдар мына ушул телеканалдарды көрөт экен деген тыянак чыгарып калганда, ошон үчүн алар телевидениянын аудиториясын мындай топтогонго жана аудиториясын билүүгө мындай азыр интерньюс эле иштеп атат да. Бирок алар айта элек да, мындай азыр эле башташты бул метрика деп бирдемени киргизип атышат да. Негизи ушул биздин онлайн платформанын артыкчылыгы ушундай да, азыр билесиң. Сени ким окуп ататпы, жана кайсы шаардан кирип атат, кайсы ошо кирип аткан адамдар канча жашта, аялбы, эркекпи, ошонун баарын азыр биле аласың да. Ошо мен ушу боюнча анан ылдый жакта айтып кетем. Негизги ушу маалымат айтайын дедим эле. Анан ушу биз Говори ТВ телеканалы боюнча кичине бизде видео түрмөгүбүз бар. Ошону азыр Марс берип койсоңуздар видеону, андан кийин биз улантсак. Кошулуп атат. Видео жана. Говори ТВ мультимедиалык маалымат агенттиги Кыргызстандын медиа айдыңына 2017 жылы кирип, өз ишин баштаган. Бул Кыргызстанда сайтка үзгүлтүксүз түз эфирди чагылдырып турган эң биринчи интернет телеканал. Говори ТВ ар иш күнү обого чыгып, жарандарды акыркы жана маанилүү жаңылыктар топтому менен тааныштырган күндүн ыргагы, соңку жаңылыктар, ошондой эле орус тилинде одной строкой көрсөтүүлөрү иш алып барат. Каналдын бирден бир белгилүү долбоорлорунун бири катары Майдан теледебаттарын айтууга болот. Анда көйгөйлүү коомдогу окуялар тууралуу түрдүү көз караштардын кагылышуусу орун алат. Ар аптага жарык көргөн кыйын ток-шоусу эксперттик потенциалды ачууга багытталган. Аптасына бир жолу даярдалган «Как есть» автордук берүүсү коомчулуктун күтүп көргөн көрсөтүүсүнө айланды. Ачык айт талкуусу обого чыкканына аз болсо да өз көрүүчүлөрүн тапты. Ачык талкуу эксперттердин катышуусунда өткөрүлөт. Ал эми талантым бар, таанышым жок түрмөгү эл арасындагы тубаса таланттын ээлерин коомчулукка таанытууга көмөк болду. Говори ТВ командасы 2019 жылы Душанбеде өткөн Орто Азиялык Медиа Кэмп Фест фестивалында журналисттик иликтөөсү үчүн биринчи орунга ээ болгон. Говори ТВ агенттиги коомчулукка маалымат жеткирүүдө бейтараптуулукту карманып, болгонун болгондой так жеткирет. Говори ТВ, ачык айтып, ак сүйлө. Чоң рахмат, Марс. Биз мына ишмердүүлүгүбүз ушул менен токтоп калбайт. Мен ойлойм, бизде алдыда дагы көп чоң долбоорлор күтөт. Биз ушу менен бизнес модельге өтсөк.
Силер ойлойт болушуңар керек, булар кандай ушунча студиянын баарын куруп алыштыр, акча кайдан таап атышат деп бир суроо берет болушуңар керек. Мен айтып кетет элем. Биз баштаганда 2 компьютер болгон, ушу бир 2 телефон болгон. Анан биз арендага ушу жалбырактан бир эме алып турчубуз да, видеокамера алып турчубуз. Ошо менен биз баштаганбыз да. Анан биз биринчи студиябызды биз ал жерден көчкөндөн кийин биринчи студиябызды куруш үчүн менин күйөөм акча берген. Анан ал айтканда мындай менин салымым болсун деп, анан ошо кичинекей жанакы кыйын деп турбайбы, ошол студияны биз ачканбыз да. Андан тышкары биздин балдарга мындай стөл-пүстөлдөрдү жасатканга жардам берген да. Салымыбыз ошо болчу да. Биз ошентип акырындап биз анан ушундай чоң бир студияга жеттик да. Кыйын теле долбоорун ачканда бизде каражатыбыз жок болчу. Анда ошо 28 бир 30 миң сомдой ушу студияга кетти. Аны мен ушу үй бүлөлүк үйдө чогулткан акчадан алып туруп деген анан кошком. Негизи каражат маселеси бул мындай чоң бир көйгөй да биз үчүнчү. Биз ушу көз карандысыз журналистикада иштеген адамдар үчүн деп ойлойм. Анткени компания реклама мен силерге айткандай, рекламага берген азыркы компаниялардын каражаттары кыскартылган. Эгерде биз былтыр бизде 3 компания менен келишим болсо, азыр бизде бир эле рекламный компания менен келишим болуп калды. Анткени бардыгы ушу пандемиянын учурунда жана ушу саясий процесстеринин кесепети менен өзүнүн ишмердүүлүгүн кыскартышты. Анан ошо кыскартканда пиар жагынан статьясын да кыскартып, анан ушу келишим бизде болбой калды. Ушул жылы биз ушу рекламаны аз эле берип калдык да. Бирок негизи рекламаны тапканга аракет кылыш керек. Көз карандысыз болуш керек. Анткени бул рекламасыз эчтеке кыла албайбыз да. Рекламаны бул чоң деле компаниянын артынан түшүп албай, кичинекей деле компаниялар болот го. Биз ушу сентябрда иштеп жүргөндө Тай деген бир памперс менен иштеген бир биздин эле кыргыз ишмер аял менен кезигип калдык. Анан ал аялдын артынан бир жарым жыл жүрдүк го. Эже бизге реклама бербейсизби? Биз сонун реклама кылып беребиз деп. Анан ал ойлонуп, ары ойлонот, алда бери ойлонот. Анан ушинтип аз мал деп кечке чалып турабыз да. Эже ойлондуңузбу дейбиз да. Анан ооба деп коет. Анан бир жарым жылдан кийин өзү келди. Анткени чын эле реклама кылыш керек деп туруп. Ошон үчүн реклама издегенде да жалкоолонбош керек, анан уялбаш керек да. Издеп сүйлөшүш керек. Сүйлөшкөндө да мындай өзүңдүн авторитетиңди жоготпой сүйлөшүш керек да. Мен баарын кылып берем дебеш керек. Айтыш керек да, мындай реалдуу өзүнүн сунушуңду беришиң керек да. И ошондо мен ойлойм, азыр болбосо, эртең болбосо бир убакытта келет да. Мына ТВ1 KG директору айтып атпаймынбы, тиги жумада келип кеткен. Мен айтып атпаймынбы, силерде аябай реклама көп экен деп атпаймынбы? Кайдан таптыңар ушунча реклама десем, ал айтат, бизге эч ким келчү эмес дейт да. Мен ошо 2 директор бар экен да. Бир директору деген ошо эмеге чыгармачылык жагынан карайт экен, а бирөөсү ошо экен да. Ал айтат, мен коммерческий директор, мен деген такыр деген мен студияда отурбайм дейт. Менин офисимде бир да стөлүм жок дейт. Мен офисте отурбайм, мен ушинтип эле тентип эле көчөдө жүрөм дейт. Компаниядан компанияга кирем, анан сүйлөшөм, анан бирөө менен барып кофе ичем, анан деген айтам ушундай деп. Анан айтат да, менин досторум дейт, ошо 3 жыл мурун айткан, мен сунушум бергем дейт да, биз менен иштешкиле деп. Сунушумду 3 жыл мурун бергем дейт, азыр келишип атат дейт. Анткени алар деле тияка сүрүлүп, бияка сүрүлүп, анан эң аягында ушу компанияга келиптир да. Демек, реклама берген компаниялар менен иштегенде да силер мындай шилтеп койбой, колуңарды шилтеп койбой, акырындан иштей беришиңер керек экен да. И бул жерге да бир адам керек.
өзүңөр отурушуңар керек да бул жерде дачы. Чыгармачылык жагынан бир адамды жакшынакай бир жакшы адамды табышыңар керек. Анан өзүңөр ушул административдик эгерде мен өзүм жылдырам десеңер, анда реклама менен өзүңөр алек болушуңуз керек да. Реклама берген учурда да ошо реклама берген компаниялардын көзүн карай бербеш керек да, алар айткан сөздү да бере бербеш керек да. Анткени окурмандарды жоготуп аласыздар да. Кечикке эле алар айта берет го, мен рекламамды кечикке эле бере бер десе, силер кечикке эле бере бербейсиңер да. Анда рекламаны деген тиги потребительдер жана аудитория качып кетет да. Ошондуктан силер мындай сүйлөшүшүң керек да, могу реклама могу убакытта кетет. Анан рекламодательдер менен негизи ачык иштеш керек. Ачык айтыш керек да, мындай болот. Силердин баннерлериңер могу биздин сайттын могу жеринде болот. Анан алар деген башыңарга да отуруп алыш керек да, алардачы. Мен сага 5000 сом берип атам, эми сен мага монун баарын жасап бер деген шартка да силер макул болбошуңар керек да. Рекламодательдер менен иштегенде силер айтышыңар керек да, могу бизде баннер бар, андан тышкары могу текст рекламада беребиз, андан тышкары видеодо жасап беребиз, андан тышкары рубрикалар. Рекламодательдер рубрикаларды жакшы көрөт да. Мындай рубрикаларды ачканда да силер рекламодатель боюнча мындай маалыматты берип атканда түз маалымат, түз реклама эмес, мындай социалдык жагынан да мындай кошуп кетсеңер, алар аябай жакшы көрөт да ушундай рубрикалардычы. Дагы бир мындай булак конкурстарга катышуу. Бул тендерлер. Тендерлер илинсе болот, бирок бизде Бишкекте болобу, билбейм, силерде кандай региондордо тендерлерге илинген бул абдан оор. Бул кайсы тендерлер? Маданият министрлик кээ бирде айтып калат, мындай логотиптерге болгон биз мындай чоң бир конкурс өткөрүп атабыз, логотиптерди деген мындай түзүш керек. Андан тышкары бир госзаказ деген болот да, бир маалыматтарды деген мындай алардын дале программалары болот да, биз мондай программаларды ашырышыбыз керек, анан ошого биз деген издеп атабыз, бир редакциялар деп калат да. Ошондой конкурстарды карап туруш керек да. Бул да административдик бир жумуш деп ойлойм. Бул ушу жетекчи карап туруш керек да, ошо конкурстарды мындай өткөрбөй калыш керек да. Биз бир-эки конкурстарга илинип калдык. Мына Элеттен кеп деген бир конкурс болгон. Бул билсеңиздер керек, Жээнбеков былтыр региондорду өнүктүрүү деген бир программа ачкан. Ошол программанын алкагында биз бир программага кирип калдык. Элеттен кеп деп биз ушу региондордон көйгөйлөрдү чогултуп, анан ошо көйгөйлөрдүн аркасынан түшүп алып, анан ошо эмелерден атка минерлерден жооп сурадык да. Мына могу көйгөй бар экен, ушул көйгөйгө кандай жооп, мындай жөнөкөй эле кичинекей эле бир проект, бирок бизге мындай администрация президенттен кичине акча түштү да. Ушу мен ойлойм, ушундай нерселерди да карап туруш керек да. Ар кайсы министрликтер менен да сүйлөшүш керек да. Силерде барбы? Бирок ошол убакытта эле башыңарга отуруп албасын да. Биз силерди каржылап атабыз, силер деген бизге лояльный болушуңар керек, силер биздин айткан сөзүбүздү кылышыңар керек деп ошо отургузуп алыш керек да. Меничи министрликтин жетекчилери ар кандай болот да. Бизге ошондой кичине эмелер болгон, претензиялар болгон да. Биз ошондо президенттик администрация менен иштөө коебуз деп, анан алар айтып, биз силер менен иштебедик беле, эми мындай акча бербедик беле, ошондой кичине акча кичинекей эле бир 100 000 болсо керек бир 3-4 айга. Анан ошо акча бербедик беле, эми биз айткан нерсени жазбайсыңарбы дейт. Мен оозум ачылып каптыр ошондо. Силер анда деген тиги проектке бербедиңер беле? Ал проектти биз аткардыкпы десек, ооба аткардыңар. Анда болду. Биз эмне үчүн силерге силер ошо Жээнбеков кеткенге чейин силерге силердин маалыматыңарды берип турушубуз керекпи деп кичине бир пикир келишпестик болуп чыккан. Ошондо мен ойлогом да, ошо башынан сүйлөшүп алыш керек да.
биз могу проекттин алкагында эле иштейбиз. Анан ушу лояльдуу биздин мамилебизди баардык жака мындай булар мындай эметпеш керек да, биз полностью лояльный болбошубуз керек деп мен ойлоп калдым. Эң башынан бирок сүйлөшүп алыш керек экен да. Анан гранттар менен иштешүү бул чоң, аябай чоң бир силердин редакцияңардын бир эме менен, фандрайзер менен же ким гранттар жазат ошо менен бир чоң бир керек. Гранттар бул жерде бир адам отуруш керек да, гранттарды жазыш керек. Анан гранттарды ошо ким конкурстар болот го, гранттарды дегенде тиякта, биякта мындай Интерньюз, Сорос, мындан тышкары аябай көп экен. Бишкекте жана Кыргызстанда аябай көп экен да, ошо эл аралык уюмдар ушу конкурстарды уюштурат экен да, ошо конкурстарга жана гранттарга өзүңөрдүн заявкаңарды бергенге аракет кылышыңар керек. Бирок ушу заявка толтуруп атканда да силер аябай мындай жакшы толтурушуңар керек да, ишендиришиңер керек. Ушундай мен проект алып барам деп. Мен канча грант жаздым. Бир да грант мындай Сорос эле берди ошо эң башында. Анан отуруп калдык да, биз эчтекебиз жокчу, анан грант жок, эчтеке жок. Анан бир 10-15 грант жаздым, ар кайсы уюмдарга жаздым, бирөөсү да берген жок. Бирок ошого карабастан ишибизди алып кете бердик, акырындап алып кете бердик. Анан командага да айттык, аябай акча тартыштык болуп атат, күтө тургула деп. Анан жанакы кээ бирде мындай эмелерди 8 март, анан 23 февраль дегендер болот го, ошондордо мындай саясатчылар болобу же таанымал адамдар болобу, ошолорго барып айтчубуз да, элдерге мындай өзүңөр куттуктоолоруңорду берип койбойсуңарбы, биз сайтта биз берип турабыз деп бир-эки жолу ошондой биз кылганбыз да. Анан алар 5000 болобу, 2000 болобу, ошо менен кичине алек болуп жүргөнбүз. Бирок мен ойлойм, мындай ыкмалар менен көп да мындай увлекаться этпеш керек, анткени саясатчылар да башыңа отуруп алышат экен да. Анан ошо гранттар менен биз көбүрөөк иштеп баштадык. Мен ойлодум, эгерде ошо 15 грантодатель биздин заявкаларды карагандан кийин, анда ошо заявкаларга жакшы мындай көбүрөөк маани бериш керек деп мен ойлоп, аябай заявкаларды толтурганда аябай жакшы мындай чоң бир маалымат топтоп, анан мындай биз ушуну кыла алабыз, ушуну бере алабыз деп бердик. Бирок эң негизги грант берген убакта эң негизги суроо бул идея экен да. Эгерде грантыңда жакшы идея болбосо, бир да грантодатель эчтеке бербейт экен. Биз азыр азыр эмес, ошо өтүп кеткен жылы 2 грантодатель менен иштегенбиз. Бул европейский фонд. Ага биз өзүбүз чыктык да. Кечке жазып аттык, анан биринчиге отказ берди, экинчиге отказ берди, анан үчүнчүсүндө мейли карап көрөлү дешти да. Бул уже где-то бир экинчи жыл болуп калса керек биздин иштегенибизге. Ошондо анан карап көрүп, анан аябай кечке бизди текшерди да, почти бир жарым жыл текшерди да. Бул эмне организация, бул организацияга ишенсе болобу деп аябай текшергенден кийин анан бизге биз ошо кыйын долбооруна грант келди да. Мен ошо грант менен иштегенде силер настойчивость должны проявить да, аябай өзүңөрдүн да мындай идеяңарды жакшы жеткиришиңер керек деп ойлойм. Анан эң дагы бир чоң биздин, мен ойлойм, менин жетекчи катары чоң салымым ушу командама бул окутуу. Силер, мен башында айтып кетпедим беле, мен азыр профессионалдар менен иштегенге мындай качанда профессионалдар менен иштегенде келбейт да, анткени профессионалдар өзүнчө эле кыйын да, алар менен иштешкен да кыйын. Ошондуктан мен мындай жаштар менен иштегенге көп маани берем да. Анан ошо жаштар деген жөн эле келип эле иштеп бербейт да. Демек жаштарга өзүңдүн тажрыйбаңды бөлүшүп, анан ошо өзүңдүн тажрыйбаңды жаштардын мээсине коюш керек да. Ал бул окуу ар бир күн окуу болот да. Биз үчүн, ушу биздин редакция үчүн
1 жыл биз ишенесиңерби, 1 жыл редакциямды окуттум да. Өзүм окуттум. Менден тышкары бул жерге адамдарды келип мындай Марска окшогон мындай тажрыйбалуу өзүнүн деген кесибин жакшы билген, анан авторитети бар болгон журналисттерди байма-бай чакырып турдум да. Алар келип айтып берет, момундай кылыш керек, момундай кылыш керек деп. Анан биз ушу биздин ушу долбоордун алкагында биз региондордон 3 баланы чакырдык да. Экөөнү Жалал Абадтан чакырдык, бирөө Жалал Абадтан чакырдык, экөө Нарын ТВдан чакырганбыз да. Ошолорду окутуп биз ойлогонбуз, алар бизге ушу регионалдык журналист болуп беребиз деп. Бул жерге алып келип окутуп, жанагы жаңы ыкмаларды, мультимедиа деген эмне, жана текстти кандай жазыш керек, жана ошондой эле графиканы кандай кылыш керек, ошонун баарын окуттук. Бирок алар региондорго кетип эле биз жөнүндө унутуп калышты да. Бирок өзүбүздүн редакциябызда окуткан адамдар бизге мындай азыркыга чейин, ушу мен окуткан адамдар азыркыга чейин иштеп атат да. 2 жыл болду биз чогуу иштеп атабыз. Буга чейин келип кетип атышкан, менде да текучка кадров болуп аткан. Азыр мына калыптанып калды да. 1 жыл бою тренинг өткөрдүк. Бир тренинг ушу текстти кандай жазыш керек. Бул 1 жума тренинг болду да. Текстти кандай жазыш керек, заголовок эмне, анан астына кандай жазыш керек, бэкграунд деген эмне, анан текстти деген цитатаны кантип чыгарыш керек, ушунун баарын 1 жума үйрөттүк. Андан кийин биз видео форматтарды үйрөттүк. Видео форматтарды үйрөткөндө биз Интерньюстан чакырдык, келип алар деген окутуп берди да. Бул монтажды кантип жасаш керек. Мен азыр бизикине келсеңер редакцияга, ар бирөө монтаж жасаганды билет. Журналисттин баары монтаж жасаганды билет. Мен да билем. Мен мурун билчү эмесмин элем. Бул ушу онлайн редакция ачкандан кийин мен ушу үйрөнгөнгө мындай мажбур болдум да. Мен жаман көрөм техниканы, бирок үйрөндүм да. Мен деле кичине болсо да үйрөндүм. Көп жакшы деле билбейм мындай, бирок өзүмдүн материалымды кесип монтаж кылганга мен мындай аракет, жакшы билбесем да аракет жасайм да. Анан SMM боюнча биз бүт редакцияны үйрөттүк. Ага да аябай мындай чоң бир маани берип, жакшы мен деген SMM-шиктерди чакырып, кээ бирлерине акча төлөп берип, кээ бирлерине мындай суранып, кээ бирлерине бартер деп айттык да. Биз силерди деген, силер бизди окутуп бергиле, биз силерге мындай материалыңар болсоңор биз жайгаштырып беребиз деп ошентип мындай тренерлерди алып келип окуттук да. 1 жыл текке кеткен жок. Азыр биздин командабыз профессионалдуу команда деп айтсам болот. Анткени форс-мажорлордо билинет экен да командаңчы. Бир жолу биз Майдан теле берүүсүн ушу былтыр 2019-жылы бир декабрбы болсо керек, ошондо Майдан бул биздин чоң бир проектибиз да, бул теледебат. Бул жерде 4 адам чакырылат. 4 адам жөнөкөй адам эмес, эксперттер да, еще эксперттер да эмес, саясатчылар да, өзүнүн мен деген саясатчылар келип отурушту. Анан оператор жок болуп калды. Оператор келбей калат атпайбы. Мен 1-2 операторду чакырып турчумун да, ошол убакытта келбей калат атпайбы. Анан элестеткиле, ошо оператордун ордуна журналисттерди, анан режиссердун ордуна кимди, режиссердун жанына бир эле режиссер болуп калды. Анан 2 оператор керек, анткени бизде кранда бар да. 2 операторго бир журналистти койдум, бир операторго SMM-шикти койдум, звукорежиссерго дагы бир журналист, жаңы келген бир журналистти койдум да. Аны да окутканбыз да, момундай кылат деп. Форс-мажордо ошо менин командам алып кетти да. Ошо келген саясатчылар даже билбей да калды, эмне болду, кандай өттү депчи. Биз билгизген да жокпуз да. Мен ошо эфирдин алдында бир 5 мүнөт калганда мен келип турдум. Анан эч нерсе болбогондой келип туруп баштадым да эфирдичи. Анда Канышайда болгон. Канышайда билбептир да, эмне болуп атат ар жакта. Анан бу эмне токтошуп баары келип алышкан деп ал өзү жини келип отурат. Негизи ошо команда бизди деген ушуну куткарып алды да. Анан дагы бир форс-мажор, бул ошо саясий дестабилизация болгондо менин командам, мен ойлойм, бизди деген мени аябай көтөрүп кетти да. Анткени команда, айтам да, суббота күнү иштеш керек. Түнү менен баягыда биз 3-4 күн деген уктабай иштебедикпи? Ошондо деген баарына мындай
түшүнүү менен кабыл алып команда келип ооба иштеш керек, элдин баары берип атат, биз да иштешибиз керек деп колдон буттан алып, ушу менин командам, мен ойлойм, ушу өзүнүн профессионалдуулугун көрсөтүп кетти деп. Дагы аудиторияны кеңейтүү дагы бир чоң бир биздин алдыбызда максат турат. Бул аудитория менен негизи тынымсыз иштеш керек да. Аудитория иштегендин алдында силер билип алышыңар керек да, аудиторияңар ким. Мен жана башында айтып кетпедимби? Билип алгандан кийин ошо аудитория менен иштешкиле. Кээ бирде аудитория ошо мындай комментарийлер аябай көп түшөт да, ошо комментарийлерге жооп бергиле. Анан деген аудитория менен иштеп атканда мындай сылык мамиле жасаш керек да. Аудиториялар кээ бирде бизге аябай жаман мындай эмелер, комментарийлер келип калат да. Ошолор менен да бирок иштеш керек, иштегенге аракет кылыш керек да. Аудитория менен иштегенде бул социалдык тармак болуп калып атпайбы? Экинчи, биз бул жагынан сайт, биз деген маалыматтарды, контентти жасайбыз, бирок социалдык тармактар менен маалыматты жайтып атпайбызбы? Ошондо социалдык тармактар биз үчүн аябай чоң бир мындай платформа болуп түзүлүп берип атат да. Садыр Жапаровду берсеңер, мен ошо Садыр Жапаровду силерге мисал катары кылып берейин деп атам. Садыр Жапаров өзүнүн бир маегинде мынтип айтып атат да. Мен революцияны түрмөдөн эле отуруп эле ушу социалдык тармактарды колдонуп эле кылып койдум деп атпайбы? Бул чын эле чоң мындай жетишкендик деп ойлойм да. Анткени аудиторияны билиш керек, анан ошо аудитория менен иштешиш керек да. Тынымсыз 3 жылбы, канча жыл деп атат, бул бир 5-6 жыл иштептир, түрмөдө жатып, анан 3,5 жыл иштептир. 3,5 жыл иштегем дейт. 3,5 жыл иштедим деп атат бул жерде. 3,5 года я напрямую связывался с простым народом дейт. Создавал группу в Одноклассниках, Facebook, в Instagram. Я собрал контакты людей в WhatsApp и создал там более 50 групп. Одна группа вмещает 256 контактов. Через эти группы я распространял информацию про Кумтор, про мою работу. Так я за 3,5 года до всего народа дошел. В тюрьме ты 20 часов в сутки, но это не имеет значения, но он вот революцию сделал из тюрьмы. Он работал со своей аудиторией. Ошон үчүн биздин да эң негизги мындай чоң бир көйгөй жана максат, аудитория менен жакшы иштесек, анда биздин подписчиктер көбөйөт. Эгерде подписчиктер көбөйсө, анда рекламодательдер да көбөйөт. Өзүлөр келишет рекламодательдерчи. Ошон үчүн подписчиктер жана ошо сайттын өзүнүн эмесин көтөрүш керек да. Сайттын өзүнүн рейтинги болот да, ошону көтөрсөңөр, анда рекламодательдер негизи өзүлөр келет. Анан жаңы форматтар деп тиги слайдты көрсөтсөңөр, жаңы форматтар биз ойлойбуз да, мындай статья менен эле көбүнчө мындай сайттар азыр мындай шайлоонун алдында аябай көп эмелер чыгат да, аябай көп сайттар чыгат. Анан көбүнчөсү ушу текстовый сайттар чыгат да. Анан мен айтат элем, статья, текст бул эски формат. Мультимедиа бул жаңы формат, жана мультимедиага бүт кирет. Видео кирет, аудио кирет, бул жерге лонгрид деген кирет, инфографика кирет, негизи графика кирет, дата журналистика кирет. Бул жерге жанагы эмелер келет, иликтөөлөр кирет. Ушу форматтар менен иштешкенге баарыңар аракет кылгыла. Эгерде билбесеңер, билиш керек. Кайсы формат эмне менен кандай алып барат да. Лонгрид бул аябай оор формат, бул деле статья, бирок эме менен, доказательство менен кете берет да. Лонгрид аябай мындай оор, бирок деген лонгрид деген окуганда оор да, бирок лонгридтин өзүнүн окурмандары бар. Инфографика бул өзүңдүн маалыматыңды бат-баттан жеткиргенге жана мындай визуализация кылганга жардам берет да, ошо инфографика да жакшы. Мультимедиага дагы биз ушу видео тармагын эгерде алсак, caption видео кирет да. Caption видео бул деген титр менен сөз жок, бир эле эме видео бар, жана эме бар, мындай кичине интервью кирсе кирет, а негизи бул эме менен титр менен эле кетет.
текст менен эле бир текст деген аябай кыскача текст болуш керек да, ошо caption видеодо аябай жакшы кетет социалдык тармактарда. Ушунун баарына үйрөнүп алсаңар, бул силерге да аябай чоң бир мындай аудиторияны алып келгенге көмөк болот да. Жана мен башында айтып кетпедимби, метрика жана инструменттер депчи, эмне үчүн аудиторияны билиш керек? Аудиторияны билиш үчүн эмне үчүн дейм да, кантип аудиторияны билиш керек жана аудиторияны кандай колдонуш керек дегенге бизге ушу метрика жана инструменттерди көрсөтсөңөр, Google Analytics жана Яндекс Метрика деген бар. Ар бир сайтты түзүп аткан адам силерге ошо Google Analytics менен Яндекс Метрикага киргизип коет да, автоматически киргизип коет. Анан ошо силер жөнүндө маалымат ошо Google Analytics'те күн сайын алмаша берет да, күн сайын силерге жаңы данныйларды бере берет да. Ошо метрикаларды карап туруш керек. Динамика кандай болуп баратат? Google Клоп сайтынын редакциясы айтат да, мен Google Analytics өзүнө ачкандан бери дейт, мен эртеден кечке чейин ошо Google Analytics'ти карап отурам дейт да. Ким кирип атат ошо, ал жерде жазып турат да, азыркы убакытта канча киши сага кирип атат, канча киши сени окуп атат. Аны ошо кайра эле берет экен да, Клоптун жетекчисичи, канча кирди, канча чыкты. Бул да бир чоң бир көйгөй да. Эгерде сен маалыматың бүгүнкү жасап аткан мындай материалдарыңар кызыксыз болуп калса, анда деген силер эртең менен уже башкача ойлонушуңар керек да. Мен айтып атпаймынбы, мен азыр ойлоп атам, ушу биздин деген жаңылыктар күндүн ыргагы жакшы болбой атат, подписчиктер деген ошону көрбөй атат, жакшы, ошон үчүн жаңы башка форматка өтсөмбү деп мен силерге айтып атпаймынбы. Бул ушундан келип түшөт да. Биз аудиторияны билгенден жана ошо аудитория биздин маалыматтарды жакшы кабыл албай атканынан бизге кабар берген үчүн мен азыр ойлоп атам да, башкача иштесекпи, кайсы форматтарды алсакпы деп мен азыр ошону ойлонуп атам да. Бул тынымсыз процесс деп ойлойм. Силер ошону Google Analytics'ти жакшы өндөштүрүп алсаңар, анда бул силерге аябай жардам берет да, ушу сайт менен иштешкенге. Андан команданын умтулуусу деп мен койгом, бул подписчики. Подписчиктер деген ушу СММщик бизге күн сайын айтып берип турат да. Подписчик бизге мындай болуптур. Анан деген биздин өзүбүздүн подписчиктерибиз бул жанакы боттор эмес, бул деген өзүбүздүн уникалдуу подписчиктер деп ал айтат. Подписчиктер детиң жазып атат, силер көңүл бурбайсыңарбы, детиңде ката кетиптирсиңер деп туруп, ал жерден да бизге мындай ышыктандырып маалымат берип турат да СММщик. Ошон үчүн команданын умтулуусуна бул да подписчиктердин көбөйүшү көп мындай чоң бир жардам берет да. Социалдык тармактарда жайгаштыруу деп биз айтып атабыз. Социалдык тармактарда жайгаштырып атканда силер да билишиңер керек да, кайсы жерге, кайсы тармактарга кайсы маалымат жайгаштырыш керек. Мисалы, Facebook'та силер толук маалыматыңарды жайгаштырып койсоңор болот. Ссылкасы менен кошуп туруп, анан үстүнө заголовок кылып туруп кошуп койсоңор болот. Бирок бул Twitter'де иштебей калышы мүмкүн. Twitter'де кичинекей эле маалымат беришиңер керек, мындай токотери жерден эле. Twitter'де көп маалымат салган болбойт. Менде деген аябай бир чоң бир проблема түзүлгөн. Эң башында бизде Twitter'де 2000 подписчигибиз бар болчу. 2000 подписчигибиз биз блокко салып салган Twitter. Анткени биздин кыздар деген кечке эле деген ошо Facebook'ка сала берген маалыматты Twitter'ге да кечке сала бериптир да. Анан Twitter'дын администратору бул спам деп биздин аккаунтту блокировать этип салып туруп, анан биз нолдон баштабадыкпы? Элестеткиле. Бул да бир чоң көйгөй. Ошон үчүн социалдык тармактар менен да иштегенге силер үйрөнүшүңөр керек. Кайсы тармактарда кандай маалымат жайгаштырса болот, анан кайсы тармактарда кандай аудиториясы бар. Таргетинг деп атам. Таргетинг деген бул билесиңер да, Facebook'та болобу, Instagram'да болобу, бул силер акча төлөйсүңөр. Силер мындай чоң иликтөө жүргүздүңөр, анан ушу иликтөө мели ушу маалыматым элге жетсин деп силер таргетингке салып коесуңар да, ошо $10 болуп калабы, $20 болуп калабы, 1-2 күнгө салып койсоңор, бул силердин маалыматыңарды жайыштырганга чоң жардам берет да. Биз ошо таргетинг менен кээ бирде эмес, көбүнчө ошо чоң долбоорлорду
реклама кылганга биз колдонуп турабыз да. $10 болобу, $20 болобу кээ салып турабыз. Аны өзүбүз жөнүндө маалымат таркатканга биз ошо акчаларды салып турабыз да, бирок көп салбайбыз. Биз YouTube'дан акчаны биз ойлоп атпайбызбы, YouTube акча берет депчи. YouTube'да эгерде көп подписчик болсо, YouTube акча берет деп. Бирок YouTube азыр мурункудай акча бербей калган. Ар бир маалыматты алар карап чыгат да, азыр деген прям ар бир маалыматты текшерет экен аларчы. Анан бизге Центральная Азиягачы, ошо Центральная Азиянын немесине, Кыргызстанга аз эле бир 3% берилип калып атат да. Эгерде $5 деген, например, Европада $5 ошол эле маалымат $5 берсе, бизде эгерде бул жерде биз регистрация кылсак, бизге 0,3% эле келип калат атпайбы ошо акчадан. Ошо анан YouTube менен да иштегенге аракет кылыш керек. Анткени YouTube бул жакшы площадка. Биз үчүн, Говори ТВ үчүн, эгерде Жалбырак ТВ үчүн YouTube бул деген эң негизги площадка болгондо, биз YouTube эле карап эле ошо YouTube эле социалдык тармактарга жайгаштыра берчүбүз да. Азыр Говори ТВда YouTube биз үчүн бир эле сервер катары колдонулуп келет да. Биз ошо жерге өзүбүздүн видеобузду жайгаштырабыз. Анан ошо видеобузду алып туруп сайтка жайгаштырабыз да. Ошондо биз көбүрөөк басым сайтка берип калганбыз да. Ошон үчүн сайтты көтөрөбүз. Биз сайттын рейтингин көбүрөөк көтөрөбүз YouTube'га караганда. Негизги ушул маалыматтар, ошо таргетингке, ошо керектүү жана маанилүү маалыматтарды таргетингке салыш керек. Эгер күндө сала берсеңер акчаңар түгөнүп да калат, акчаңар деле жок да, бизге окшопчу. Ошондуктан таргетингке маанилүү маалыматтарды салганга аракет кылгыла. Негизги менин даярдаган маалыматтарым ушу. Эгерде сурооңор болсо, мен жооп бергенге аракет кылайын. Сонун 1 саат 23 мүнөт тынбай Кайыргүл айтып берди, өзүнүн өнүгүү жолунун ар бир кадамына чейин айтып берди окшойт. Эгерде катышуучулар силерде суроолор болсо берсеңиздер, Кайыргүл жооп берсин. Дагы деле суроо болсо керек, мен үчүн абдан кызыктуу болду да. Ар бир кадамын элестетип аттым да мен. Катышуучулар суроолоруңарды берсеңер. Маалымат көрүп атам. Айгүл, рахмат, силерге да чоң ийгилик каалайм. Кымбат угатабыз. Мурат байке, Сайпидин биздин активдүү катышуучулар суроолор барбы? Кызыктуу экен дейт. Менде мындай суроо да, Катя. Мисалы, ошол силер тележаатында абдан жакшы, кандай десем, белгилүү журналист болуп, эл оозуна алынып, эл көзүнө көрүнүп, анан ушул интернетке өтүүдөгү эң биринчи ойлор эмнеден улам келди? Туура түшүнүктүү, ал жанагы Жалбырак ТВ менен бараттыңар да. Бирок эмне үчүн өз алдынча ушул нерсеге өтүү сезими пайда болду жана ушуну силер көрө билдиңер да? Көрөгөчтүк деп коеттуңарбыз да. Мен өзүмдүн мамлекеттик телевиденияда да иштедим. Мен билем, мамлекеттик телевиденияда жана мамлекеттик массалык маалымат каражаттарында иштеген бул эмне мен билем. Пропаганда деген сөздү мен жакшы билем. Андан чыгып мен Киртак айтып атпаймынбы? Киртакта мындай өзүнүн деген бир олигарх эмес, бир бул Кулунда бар киши. Бул бир бай бир киши да, ошонун деген маалымат агенттиги болду. Ошондо деле ал айтып атчы да, мен айтканды жасагыла, тиги муну кылбайсыңарбы, тигини кылбайсыңар деп башта чирте берчү да. Андан тышкары, анан чыгып алып туруп деген мен оппозициялык маанайдагы Сентябрь телеканалын жетектеп калдым. Анда Текебаев бар болчу да, алда келип эле деген. Башта орто берчү да, мындай кылбайсыңарбы, анан тигиндей кылбайсыңарбы деп. Ошондон кийин, анан ушу жабылып калгандан кийин мен ойлодум да, мен ушунча иштеп жүрөм, 20 жыл тажрыйбам бар. Мен эмне үчүн ушуларга иштешим керек депчи. Мен ойлодум да, мен эмне үчүн мамлекетке иштесең,
айдап чыгат экен, сен эчтеке кылган жоксуң деп, бирок сен жасаган иштериң менен, өзүрүү менен алар деген до сих пор колдонуп келе жатышат да. Анткени жанакы азыркы эки судьяны, эки дикторлорду мен убагында Эшимканов экөөбүз киргизгенбиз. Анан жанакы 5 телекомпанияга бөлүү, жанакы санариптештирүүгө өтүү, бул биздин убагыбызда кирген да. Ошонун баарын азыр деле колдонуп келатышат, бирок сени жамандап эле келе беришет да. Сен иштеген жоксуң, тинткен жоксуң депчи. Анан ошол эле убакта олигархтарга да жанакы депутаттар азыр ачып атпайбы? Ар биринин деген бирден телекомпаниясы бар. Аларга да иштеген болбойт экен. Анткени алардын өзүнүн повесткасы болот экен да. Сен журналистсиңби, эмнесиң, сени деген мындай көзүңө илбейт экен да. Мен айттымбы ошондой жаса дейт. Сен айтасың да, жок мындай болбойт, бул журналисттик этикага сыйбайт, бул мындай болбойт, мындай жасаган болбойт десең да, жок, мен айттымбы, мен төлөп атамбы, сен жасашың керек деп туруп алат да. Анан мен ойлоп кеттим да, мен эмне үчүн буларга иштешим керек деп туруп, анан ушу жабылганым мен бирок мен үчүн кичине эме бир мотивация болду деп ойлойм. Ушу сентябрь телеканалы жабылгандан кийин мен ойлодум, болду го, жетишет, уже элге иштегенди болду, эми өзүм бирдемени жасабасам болбойт деп туруп, ошо стартап деп туруп Говори ТВ деп ачып алгам да. Говори ТВ деп эмне деп ачсамбы деп элдин баары сурайт, эмне үчүн Говори ТВ, эмне үчүн кыргызча маалымат бересиңер, орусча аталасыңар, жазылышыңар англисче депчи. А мен айтам да, бул эмне деп коет, трилингвистика, трилинг деп коет да, лингвистика деп коет, жанакы бир эме термин бар да, үч тилдин бир эмеси да, сочетаниясы, бул мааниси бар да. Биз чын эле кыргызча маалымат, бүт маалыматтарыбыз кыргызча, кичине эле бир орусча берсек беребиз. Негизги бардык 90% маалыматтарыбыздын баары кыргызча кетет. Англисче жазылат, анткени биз ушу Бишкектен, Кыргызстандан алган эмеспиз хостингтичи, бизди жаап салбасын деп биз башка жерден алганбыз. Ошон үчүн Говори.tv деп биз ачканбыз да. KG эмеспиз биз ТВбиз да. Анан ошентип Говори ТВ болуп калды. Жакшы, сонун экен. Менде суроо барбы? Бериңиз, Айпидин угуп атам. Саламатсызбы, Катя? Саламатсызбы. Рахмат, жакшы маалымат бергендигиңиз үчүн. Аны сиз азыр эле айтып өтпөдүңүзбү? Тиги жакка барсак ал өзүнүн оюн таңуулайт экен, бул жакка барсам, мамлекеттик эмеске барсам, бул жакта өзүнүн оюн таңуулайт экен деп. Анан ошол сиз менен иштеп аткан муундарга деле сиз өзүңүздүн оюңузду таңуулайсыз да, туурабы? Деги эле ошолор сизден кетип калбаш үчүн ошондой мыкты кадрларды 1 жылдын ичинде даярдап калдык дедик. Ошолорго кандай мындай кантип кармайсыз аларды? Кандай жол менен өзүңүздөй болуп башкалардан көңүлүңүз калып калбагандай кылып кантип кармап келе жатасыз ошо жаштарды? Бул биринчи. Анан суроом да бар. Сиз жалаң гана профессионалдар менен иш алып баруу оордоп атпайсызбы? Анда профессионал эмес жаштарды гана, жалаң гана жаштарды алып алуу менен убактыңыз аларды окутуу менен гана өтүп кетип аткан жокпу? Эң жакшы суроо. Мен Каныш айда мен ушайырчы, сен деген эмне кыласың, убактың кетире бересиң уже. Мен деген ар бир журналист алып келип алыпчы. Кээ бирде ушундай болуп калат да, кээ бирде журналисттер мындай сен каалабагандай башкача материал жасап салат да, мындай сапатсыз материалдарды. Анан эрикпей алып келем, жаныма отургузам. Анан ошо текстин алам, анан деген ошо текст менен отуруп алып деген жиликтейм да текстичи. Мына могу жерде ката бар. Барбы? Бар. Анан ушуну момундай жазса болот беле? Болот. Анан монун интервьюсун алса болот беле? Болот. Анан деп туруп мен Каныш айда ошо берчү да, сен ушу эрикпей ушулар менен отурасың депчи. Бирок мен ойлойм, бул менин салымым, жаштарга болгон, жаш муунга болгон менин салымым деп ойлойм. Анткени биз ушу кетип бараткан муун үйрөтпөсөк, жаштарды ким үйрөтөт ушу принциптерге, ушу журналистиканы кантип мындан ары алып барыш керек? Журналистикада деген мындай карап турсаң деле, журналистиканы деген баары эле эмне үчүн азыр мындай жакшы деле көрбөйт да. Анткени журналистикага мындай көчөдөн келип алышып эле, ар кайсынын баарын эле кылып кетип эле, анан кайра эле ушул шайлоонун алдында өзгөчө киришет да журналистикагачы. Сайт-пайттарды ачып эле, ар кайсынын баарын жасап туруп эле анан кетип калышат да. Журналистиканы пайдаланып кетишет көп адамдар. Ошолордун аркасынан биз мындай
тажрыйбалуу анан таза иштеген журналисттерге күбө түшөт деп ойлойм да. Анан менин бирден бир салымым ушул деп ойлойм. Мен жаш муунду тарбиялап келем. Анткени мен ойлойм, булардын аркасында болуш керек. Мен буларды чогултканда, мен айтканда, силер деле мага окшоп бир күнү айтасыңар, мен өзүмдүн редакциямды түзөм деп. Мен өзүмдүн компаниямды түзөм деп силер айтасыңар. Силер ошого умтулушуңар керек деп айтам. Силер ошондо кандай мамиле, азыр мен силерге кандай мамиле жасап атсам, силер мага ошондой мамиле жасашыңар керек дейм да. Анткени силер да мага окшоп жетекчи болосуңар. Ошондо силерге болгон мамиле кандай болушун кааласаңар, ошондой мага мамиле жасагыла дейм. Силер азыр ойлобогула, бул мен азыр кичинекей бир маалыматты жасап коюп мен качып кетем деп ойлосоңор, анда бир команда болбой калабыз да, чачырап кетебиз. Эгерде биз бир команда болушубуз керек десеңер, анда ар бириңер өз салымыңарды кошкула. Анан силер айтпайсыздар, сиз жетекчи катары өзүңөрдүн эмеңерди айтасыңар, анан ошо менен калат депчи. Бизде компанияда ошон үчүн биз өнүгүп атабыз да, бизде цензура жок. Мен эң башында айтканда цензура жок. Өз мээңер менен иштегиле. Менин журналисттерим темаларды эле мындай, темалар, заголовкалары кээ бирде жакшы болбой калат, ошону эле алып келишет. Катя эжем, жакшыбы, жаманбы деп. А так менин башка жумуштарым аябай көп да. Мен булар менен отурбайм, кечки жаңылыктарды жазыпчы, булар өзүлөрү менен өзү кылышат. Жаңылыктарды чыгарып коюшат, анан бир жерде ката чыгып калганда эле мага бирөө кайрылса эле, бул эмне деген ката деп туруп чогулуп алып туруп баарын деген бир тизем. А мындай мен ишмердүүлүгүн буларга мындай көп деле мындай алардын редакциялык ишине көп таасирин берет. Эртең менен айтам, момундай болуп атыптыр, момундай информационный повод болуп атыптыр, ошол жерге баргыла, тияка баргыла. Эгерде буларга кызыктуу болсо барышат. Бирок мен азыр айтып атам, уже жаңылык жанрынан өтүкүлө, башка жанрга өтүкүлө деп атам да. Бул иликтөө жагына өтүкүлө. Ошо силер деген уже чоңойдуңар, уже чоң журналист болдуңар, уже профессионал болдуңар, болду эми жаңылыктан өстүңөр, эми башка эмеге өтүкүлө деп буларга да шарт түзүп атам. Негизи биздин компанияда мындай мен түздүм да, мен баардыгын көрдүм да, 1,5 миң адамды мен башкарып көргөм КТРде. Анан сентябрда 35 киши адамды башкарып көрдүм. Азыр 13 адамды башкарам да. Мен ошонун баарын, ошол тажрыйба экен да. Ошонун баарын топтоп билем да, адамга кандай мамиле жасаш керек. Мен адамга адамгерчиликтүү мамиле жасайм. Эгерде Катя эже мен ооруп атам, мен тигинтип атам десе, мен убакыт берем. Анан деген мен көрөм да, ар бир адам көрүп турасың да, настроениясынчы. Анан что-то не то болуп баратса, мен сразу сүйлөшөм да, жакпай атабы, анда жакса, анда деген мындай кыл. Эгерде такыр эле болбой атса, бул жакпай калатса, анда деген биз коштошууга эметебиз да. Бирок бир да жолу бир да киши мындай дете элек да, мен мага эчтеке жаккан жок, мен кетем деп. Кайта бул жерде суроо беришат, кызыктуу маалымат болду. Алыскы региондордон жазсак, кайсыл темага көңүл буруш керек дейт. Балким Мурат байке иштешейин деген ниети бар го дейм, туурабы? Мурат байке сурооңузду туура эле жеткирдимби? Туура. Кайсы аймактансыз сиз? Түп району. Түп району, түптөн. Түптөнбү? Түптөн садыр жөнүндө жасагыла деп коём. Я шучу, конечно. Негизи аймактардан жанакы эмелер жакшы да, маалыматтар. Социалдык маалыматтар. Бизде көбүнчө бизде аймактык журналисттер биз алып калганбыз, мындай өзүбүз чалып калабыз да, жасап бергиле депчи. А негизи аймактык журналистикалар бизге эксклюзив алып келет. Анткени аймактык журналисттер бербеген маалыматтар көп да. Бул жерде биз өзүбүз мындай митинг болду, анан тиги менен кезикти, анан тиги менен кырылды деп биз биякта берип атабыз да маалыматчы. Бирок мен карап турам да, динамиканычы биз таргетинг менен Google аналитикасына караганда эксклюзивдүү маалыматтар көп окулат да. Ошо аймактардан эксклюзивдүү маалыматтар керек. Бул социалдык көйгөйлөр, иликтөөлөр болсо абдан жакшы. Жана мындай тиги менен кезикти деген маалымат бул жарабайт. Мындай губернатор келиптир, анан тиги көйгөйдү көтөрүптүр,
деген бул маалымат эч ким окубайт да. Бизге көп беришет. Биз пресс служба менен көп биз деле иштешебиз да. Анткени мына Көлдүн пресс службасы аябай жакшы иштейт да. Ал бизге күндө WhatsApp'ка группа ачып алган, ошол жерге маалыматтарды жиберип турат да. Андан тышкары Талас менен биз иштейбиз да. Негизи ушу алар берип аткан официалдуу маалыматтар көп окулбайт. Ошондуктан бизге эксклюзивдүү маалыматтар эгер болсо берип тургула, биз ошо шарттарын сүйлөшүп андай кийин иштешебиз. Бирөө суроо берип атат, Кыргызстанда интернет ММКлардын абалы кандай дейт, эми түшүнүктүү ЖМКлар, жалпыга маалымдоо каражаттары. Кыргызстанда интернет ЖМКлардын абалы азырынча телевиденияга карата, гезитке карата жакшы. Анткени элдин баары интернетке көңүл буруп, азыр жада калса менин апам азыр Караколдо да, анан белин сындырып алып азыр төшөктө жатат да. Эртеден кечке чейин телефону колунан түшүрбөйт да. Телефон аркылуу эле маалымат алып калды. Телевизор да карабай калды. Ушу телефонду эле карап турат, тиги маалымат чыгаптыр, бул маалымат чыгаптыр. Ошон үчүн интернет аябай азыр мындай региондордо өзгөчө өнүгүп атат. Интернет маалымат каражаттары аябай жакшы мындай өнүгүп атат десем болот. Бирок каржылоо булактары мындай жакшы такталган эмес да. Каржылоо булактары биз үчүн мындай бир чоң бир көйгөй деп ойлойм. Анткени бизди эч ким каржылагысы да келбейт. Интернет деген бул эме да, кандай десем, бесплатно же. Эмени жанагы телефонду аласың, анан телефон менен жанагы YouTube'га киресиң, анан калган маалыматты ошол жактан бекер эле окуй берсең болот да. Биздин көрүүчүлөр бизге эчтеке төлөбөй атпайбы? Негизи Дождь телеканалы, российский телеканал Дождь, азыр мына клубда өтүп атабыз дейт. Бул элден акча чогултуу деп, мындай бир краундфандинг деп коет, бул клуб чогултуп атат. Негизи Дождь телеканалы российский бул интернет булак, бирок подписчиктер менен иштейт да. Подписчиктер айына 400 рубль беришет. 400 рубльдү деген булардын счетуна түшөт. Анан ошо подписчиктерге ачылат. А так негизи булардын деген такыр эмеси ачылбайт да, сайты да ачылбайт, маалыматтар ачылат, бирок деген анонс катары эле деген баш эле көрүнүп калат. Калганын подписчиктер киргиле, момча акча төлөгүлө, анан деген силер биздин маалыматтарды алып каласыңар деп. Мен ойлойм, биз ушуга өтүшүбүз керек да. Биз эгерде ошо эксклюзивдүү маалымат берип, жана кызыктуу маалымат берген убакытта биз ушу элди да үнөмдөшүбүз керек да. Жакшы маалымат, сапаттуу маалымат алгың келеби? Анда биздин өнүгүүбүзгө силер да салымыңыздарды кошкула. Эмне 100 сом силер үчүн деген акча 100 сом берип койсоңор, балким бир үй бүлө 100 сом берсе, экинчи үй бүлө 100 сом берсе, бул деле чоң акча болуп калат да. Бир айга деген командаңдын эмеси айлыктары толуп калат да. 100 сом болбосо да 20 сом, 50 сом берип турсаң, балким бул деле жакшы да акчачы. Мен ойлойм, ушуга биз өтүшүбүз керек деп ойлойм да, келечекте. Болду. Менде дагы Сайпидин мырза жазып атат, иликтөө журналисттер тобу түзүү үчүн конкурс жарыялайсызбы же сиз ал кадрлар сизде даяры барбы дейт. Биз иликтөөнү үч иликтөө жасаганбыз. Биз бирөөсүн экөөнү деген Канышай Мамыркулова жасаган, биз иштеп жүргөндө ал уран боюнча бир көйгөйдү көтөргөн. Анан жанагы соттордо болгон соттор немелерден сотторго акча түшөт турбайбы, ошолор боюнча эмеденчи, административдик штрафтарданчы, пьяныйлардан түшөт го, ошо акча жоголуп кетти да, ошо боюнча иликтөө жасаганбыз. Анан биз бир иликтөө жасаганбыз, Батукаев боюнча мен иликтөө жасагам. Ошол иликтөөбүз ошо Душанбеден биринчи месте алып келген да. Мен азыр ойлоп атам, биз жасай элек пока чоң иликтөөлөрдүчү. Негизи ошого өтүп атабыз биз. Ошо иликтөөгө жасаганга биз азыр пока өзүбүздүн эле күчүбүздү жумшайлы деп атабыз. Мына бул өзүнүн журналист өзү даяр болуш керек да. Мен азыр сүйлөшүп көрдүм кыздар менен. Менин кыздарым азыр даяр эмес экен. Бирок бизге бир бала келди, жаш бала, орус бала экен, ал айтат: "Я хочу делать журналистские расследования" деп келиптир. Анан "Хочешь делать" десем, "Хочу" дейт. Анан анда жазып кел дедим да. Анан жазып келиптир бүгүн. Жазып келиптир, момундай толтур документтерди көтөрүп келиптир. Анан мен момундан интервью алам, бул коррупция турбайбы деп туруп келиптир да.
анда мен эме көрдүм да, бул балада шык бар экен, анда ушул бала менен иштеш керек деп туруп, анан ошол баланы азыр алып атам да, мен ошол бала менен жакын арада бир үйлүктүү чыгарабыз. Мен түшүнгөнүмө караганда бул кишинин суроо бергени, мисалы кадр даярбы дегени, мен да кошулсамбы деген өңүттү айтып атасызбы Сайпиди? Мен туура түшүндүмбү сизди? Өзүңүз толуктап койсоңуз. Мен бул Катяда негизи улуу болушум керек, жашым боюнча. Журналистикага келгениме 3 эле жыл болду. 3 эле жыл болду. Ошол 3 жылдын ичинде газетада иштедим. Андан кийин Катя иштеп кеткен экен, КТРКда да иштедим. Анан өз алдынча сайт ачабыз деп бир 2 бала болуп дагы үчөөбүз болуп анан бир эле мага жүктөлүп калды да, анан жалгыз сайтты алып кетип аябагандай оор экен, кайра жапканга туура келди. Анан акыркы мезгилде ошо журналистикалык иликтөө боюнча силерден да окудум, Марс мырза. Анан клубтан да окудум. Анан өзүмдө дагы 1-2 материал бар да, ушул бирок текстовый да бардыгычы. Анан ошо туура эле айтып атасыз, негизи кошулса болобу деген эле ойдо. Эгерде конкурстук негизде тандап алса, эгер тандабай жок анан десе анда жок. Анткени ал ошол тандоодон өтүп, анан өткөн иштеген киши жакшы да. Ошол. Сиз туура айтасыз, негизи ушу топ түзүш керек да, бирок бизде азыр андай мындай топ түзүү деген максатыбыз жок да. Бирок мен айтып кетер элем, мына жакында эле форум өтүп кетти, ушу иликтөө боюнча форум Улан Экизбаевдин фонду уюштурган иликтөө боюнча булар деген ар жыл сайын ушу иликтөөлөргө басым жасап, иликтөөлөргө акча каражат берет. Силер жакын арада могу бүттү, теги жылдыкы мына азыр бүттү. Мына азыр ушу 1-2 билбейм качан, бирок булар беришет болуш керек да, конкурс. Мен ошон үчүн айтып атпаймынбы, конкурстарды карагыла депчи. Интерньюстун сайтына байма-бай кирип турсаңар, ошол жерде маалыматтар мындай берилип турат да, кайсы жерде кайсы конкурс болуп атат. Иликтөө боюнча ошол жерде могу жанакы Улан Экизбаевдин фондунун алдындагы иликтөө фонду деген иликтөөлөргө акча берет. Былтыр берген, андан мурдагы жылы алар берген, биз ошолордон алып жанакы административдик штраф боюнча биз чоң иликтөө жасаганбыз да. Ошондой конкурстарга ээленип калсаңар, силер деген вообще көз карандысыз болуп, өзүңөр жасап кетесиңер, өзүңөрдүн иликтөөлөрдү. Мен толуктап коеюн, Сайпидин мырза, эгерде сиз журналисттер иликтөөчүлөр тобуна кирем десеңиз, мисалы жакында эле ошо Улан Экизбаевдин сыйлыгын тапшыруу аземинде Али жана Болот Темиров экөө менимче жар салса керек. Биз журналисттер иликтөөчү тобун түзгөн табыз, ошол топко каалоочулар болсо катышса болот деп. Балким өз ара кайрылып көрүңүз, балким ошолор менен ишмердүүлүгүңүз андан ары уланып кететтир. Эми азыр урматтуу катышуучулар, биздики 1 саат 43 мүнөт болду. Катя Азамат рекорд койду. Буга чейинки спикерлердин арасынан 1 саат 43 мүнөт тынбай өзүнүн ишмердүүлүгүн басып өткөн тарыхын айтып берди. Андыктан мен ойлойм азыр убактыбыз деле келип калды окшойт. Ар бир адамдын өзүнүн жумуштан кийинки өзүнүн да иш ыргагы болот, үй бүлө маселеси бар. Анан 1 сааттан ашык компьютердин алдында отурганда кыйынчылыкты туудурат. Андыктан биздин спикерибизге, биздин кесиптешибизге, айымыбызга, Кайыргүл Урункановага ыраазычылык билдирелик. Өзүнүн басып өткөн жолун, кантип иштешти, кимдер менен иштешти, ошонун баарын төкпөй чачпай бир кылдатта айтып берди. Бир белгилей кетүүчү нерсе, жана айтып атпадыбы, кесипкөй журналисттер менен иштешүүгө да бел байлагам деп. Мени да чакырган, бирок мен барбай койгом. Себеп дегенде сый бойдон калалык. Эгерде иштеше турган болсок, кесипкөй иштеше турган болсо бир топ сөздөр болуп кетиши мүмкүн. Андан көрө сый бололук деп анан мен баш тарткан. Бирок мен ойлойм, жаштар менен иштешүүдө Катянын ишмердүүлүгү бир чоң бир нукка түштү да. Ал дагы өзүнчө бир жолду көрсөттү, чыйырды салды. Эгерде кино тармагында айта турган болсок, Эрнис Абджапаров да кино тартканда профессионал актерлордон баш тартып, жаңы өсүп келаткан баш балдар менен иштөөдө бир ийгиликтер жараткандан, мен ойлойм бул жерде дагы ошо Катя ошол жолду тандап, өзүнүн кандайдыр бир чыйырын салып, ийгиликти көрсөтө алды элге. Андыктан мындан ары дагы ийгиликтерди каалайбыз. Говорит эте берсин, иштей берсин. Рахмат сага, ийгилик. Жалпы катышуучуларга болсо сиздерге да рахмат. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Буга чейин биздин кесиптешибиз Бактыяр жазып койду да, кийинки семинарлар, вебинарлар кандай өтөт, анан катталыңыздар деп да маалыматтарды берип кетти. Андыктан
биз менен болуңуздар. Кийинкибизде бизде Акылбек Орозматов болмокчу. Ал өзүнүн ошо интернетте сайттарды кантип иштеш керек ошолду багытты айтып бермекчи. Баарыңыздарга рахмат, кайта рахмат. Бар болуңуздар. Рахмат, баарыңарга чоң ыраазычылык билдирем. Ийгилик коштосун, ар бир жасаган кадамыңар ийгиликтүү болсун. Аман эсен тургула. Биздин профессиябыз өнсүн, өнүксүн. Биз чын эле Кыргызстанда таза журналистиканы өстүргөнгө, өнүккөнгө өзүбүздүн да чоң бир аракетибизди жасайлы. Мен ойлойм, эгерде журналистикада жашы кесипкөй мындай адамдар болсо, өлкөбүздө өнүгөт деп ойлойм. Баарыңарга чоң ыраазычылык билдирем. Аман эсен тургула. Марс, чоң рахмат силерге да мени чакырып ушунча. Мен ойлойм, мен айтып атпаймынбы, мен адамдар менен сүйлөшкөндө мен чоң бир дем алам да. Мен жаштар менен эмне үчүн иштешип атат дейсиңер? Жаштар менен ошон үчүн иштешип атам, алардан идеяны алып иштеш үчүнчү. Силер менен да мен ойлойм, мен иштешкенге мага да силер да чоң бир эме бердиңер, потому что регионалдык журналистиканы негизи көтөрүш керек да. Регионалдык журналистиканы көтөргөнгө мен дайыма даярмын. Чакырып тургула, мастер-класстарыңарды өткөрүп турайын. Мындай ошондой бир даражага мен да келип калган турбаймынбы деп мен азыр ойлоп кеттим. Ошо рахмат. Мурат байке болсо өзүнчө кайрылса керек. Эми Катя экөөңөр өзүңөрчө байланышып интернет аркылуу андан аркы шартыңарды сүйлөшүп аласыңар. Баарыңарга ийгилик, бар болгула. Жакшы тургула. Саламатта болгула. Рахмат баардыгыңарга.